Бүгүн 6 мартта 1-коомдук каналга жаңы жетекчи шайланды. Шайлоо отуруму ачык болуп, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү чогуу күбө болушту. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгында коомдук каналдын жаңы жетекчиси болуп Жайнак Үсөн уулу тандалып алынды. Жаңы жетекчи 1-каналдын байкоочу кеңешинин 15 мүчөсүнүн 13 добушун алып тандалды. Байкоочу кеңештин жетекчиси Жыпар Жекшеевдин айтымында, жаңы шайланган жетекчи өз милдеттерине 19 марттан баштап киришет. Анткени коомдук 1-каналдын учурдагы директору Илим Карыпбековдун мөөнөтү 19 мартта аяктайт. Ага чейин Карыпбеков жаңы шайланган жетекчиге документтерди өткөрүп берет. Үсөн уулу Жайнак 13 добуш менен КТКнын башкы директору кызматына шайланды. Биз эми 22 талапкердин ичинен тандап отуруп, акыры ушу бирөөнө токтолдук да. Анан баягы татыктуу эмес экенин менин оюмча мезгил көрсөтөт. Бирок биз эми баягы 4 жылга шайлап койдук деп эле биз тийишпей отура бербейбиз да. Эгерде кандайдыр бир ишенимибизди актабай калса, биз процедура бар атайын мыйзамда каралганча. Биз ишеним көрсөтпөй койсок, анын ордуна башка жаңы конкурс жарыялай беребиз биз. Өзүбүздүн ыйгарым укугубуз да биздин. Ал эч кандай маселе болбойт, көйгөй болбойт да. А эгерде жакшы актап иштеп кетсе, биз анда колдоп чогуу иштешебиз да. Бизге негизги ушу корпорацияны алга жылдыра турган жетекчи керек да, менеджер керек да жакшы мындай. Эскерте кетсек, 1-мартта телеканалдын директорлугуна талапкер болгон 17 кишинин ичинен 8-и Ибраим Нуркан уулу, Мирлан Самыйкожо, Замирбек Казакбай уулу, Галина Байтерекова, Жайнак Үсөн уулу, Болотбек Тилебаев, Адил Турдукулов жана Сураган Босунбаев финалдык баскычка өткөн. 28 февралда учурдагы директор Илим Карыпбеков кайра шайлануу боюнча өз арызын кайтарып алган. Бүгүнкү финалдык этаптын алдында 8 талапкердин дагы бирөө акын Мирлан Самыйкожо өзү арыз жазып, талапкерлигин алып салгандыгы белгилүү болгон. 1-каналдын башкы директору байкоочу кеңеш тарабынан 4 жылдык мөөнөткө шайланат. Ал эми жаңы шайланган жетекчи баарын бирдей алып кеткен жетекчи болуу керек деген оюн байкоочу кеңештин мүчөсү Азамат Болгонбаев билдирди. Азыркы учурда согуш маалымат менен жүрөт да дүйнөлүк алкактачы. Ошондуктан КТРК биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ошол мамлекеттин коопсуздугун, улуттук идеологияны сактап турган бир мекеме чоң. Анан албетте жеке менин пикирим, коомдук каналга келе турган жетекчи биринчиден калыс болуш керек. Моралдык жоопкерчилик, колдон келишинче калыс болуш керек. Анан албетте мыкты көрсөтүүлөр чыгарыш керек, контентти оңдош керек. Анткени өзүңүздөр билгендей акыркы жылдары КТРКнын жанагы саясий жагын албаганда делечи, баягы элдер баягы саясий жагы менен сын пикир айта берет, бирок чыгармачылык жагынан караганда дагы КТРК бир аз артта калып бараткандай болду. Ошондуктан ошол жакты келген жетекчи сөзсүз колго алыш керек деп эсептейм. Эске салсак, Жайнак Үсөн уулу буга чейин НТС телеканалын жетектеп келген. Аталган телеканалды коомчулук саясатчы Өмүрбек Бабановго таандык катары билет. 2017 жылдагы президенттик шайлоодо Бабанов учурдагы президент Сооронбай Жээнбековго башкы атаңдаш катары чыгып, Үгүт компаниясынын алкагында эко кермур айтышып да калган. Шайлоодон кийин Бабанов өлкөдөн чыгып кетип, анын НТС телеканалынын айланасында талаштуу кырдаалда пайда болуп барып, кийин тынчып калганы бар. Ал эми Кыргызстандын жүзү болгон коомдук 1-каналга кандай киши татыктуу болуу керектигин серепчи Табылды Акеров төмөнкүлөргө токтолуп өттү. Эң негизгиси Кыргызстандын коомдук телеканалына ошол каналдын мындай положениясын жакшы билген адам керек. Ошол мисалы үчүн ал коомдук телеканал деп аталып атпайбы? Ошого жараша аракет кылган программасын ошонун мындай шартына ылайыктап түзгөн адам керек. Ал эми жеке планда болсо, албетте ал адам мындай өтө байсалабаттуу, коомчулукка таанымал, мыкты журналист, эгер журналист болсо, эгер журналист эмес болсо, мындай коомдук ишмер болуш керек. Баягы көпчүлүк тааныган. Учурда коомдук 1-каналга болгон тандоо туру коомчулукта кызуу талкууну жаратып келген. Себеби акыркы учурларда коомдук 1-каналга элдин сын пикири көп айтылып, жаңы жетекчи келүү керектигинде айтып келишчү. Ал эми жаңы шайланган жетекчи Жайнак Үсөн уулу бул жаатта кандай иш алып барат, убакыт баалайт. Жаңылай Баймуратова, Чыңгыз Айбашев, Некств күндүн темасы үчүн.